Жыйынтыгын айтып койсоңуз, эмне болду, кандай болду? Жыйынтык мына азыр ошо авария боюнча маселелер көтөрүлдү. Бирок эч кандай мындай эме жок, себеби менден мурунку өкмөт бул маселелер менен алек болчу. Мен күзүндө келгем да. А башка нерселерди айта албайм, себеби мыйзам боюнча мен андай детальдарды айта албайм. Кечирет түшкө чейин киргениңизде корректный болду дедиңиздер, азыркысын кандай сүрөттөйт элеңиз? Корректный болду, корректный болду, допрос корректный болду. Акыркы суроом болсун, кечирет, сиз айткан болгонуңузбу, бул иштердин баары кайда барат экенин түшүнүп турам деп. Эгер ошону мындай сыр болбосо чечим эле бербейсизби, кайда баратышы мүмкүн? Эми мен айтпадым да, эң негизги бул менин жеке өзүмдүн оюм. Мына парламентте дагы жана сөздөр айтылып атпайбы ар кандай. Алмашешештин аты айтылып атат, улам улам айтылып атат, утуру туру эле. Бул түшүнүктүү да, баарыбыз эле түшүнүп турабыз. Эми көрөлү, тергөө жүрүп атат. Мен эми азыр тергөө иштерин көп нерселерди айта албайм да. Кечирет, саясий кугун канча убакытка созулушу мүмкүн дагы? Мен билбейм аны, бул тергөөчүлөр өздөрү билет да. Нет, ничего не угрожает, нет оснований никаких. Никаких оснований нету. Пока не сообщали. Спасибо большое. Спасибо.